Өлкөдө кечээ 15 декабрда президенттик шайлоого катышкан талапкерлердин үгүт иштери расмий башталды. Ага ылайык жарышка аттанган талапкерлердин кээ бири аймактарды кыдырып, шайлоочулар менен жолукса, айрымдары интернет жана жалпыга маалымдоо каражаттар аркылуу өздөрүнүн программасы менен тааныштыруу иштерин баштады. Тагыраагы октябрь окуяларынан кийин бийликти колуна алып, кийин президенттик шайлоого катышуу үчүн кызматын убактылуу тапшырган Садыр Жапаров үгүт ишин алгач эле Таласка барып, эл менен жолугуу менен баштады. Ал эми президенттик талапкер Равшан Жээнбеков болсо, маалымат жыйын өткөрүп, анда эл менен деген аталыштагы президенттик программасын жарыялап, элдик президент кандай болорун иш жүзүндө аткара турган айтып өттү. Президенттикке талапкер Каниев Иманалиев жана Абдил Сегизбаевдин үгүт өнөктүгү Ата бейит мемориалдык комплексинде залкалардын бейитинен башталса, дагы бир талапкер Имамбидин Ташев алгачкы үгүт ишин чечтөбөдөн баштады. Ал эми бул президенттикке талапкерлер кандай үгүт жүргүзүп жатат жана пиар жагы кандай иш алып барууда деген суроолорго саясий технологтор үгүт кербенин жаңы башталганына байланыштуу азырынча баа бериш эрте экенин айтышууда. 15 декабрда үгүт кербени сапарга чыкты. Ошол эле түнү бир топ массалык маалымат каражаттарда биздин талапкерлердин кээ бирөөлөрүнүн баннерлери чыга баштады. Баягы көзгө жагымдуу бир түстөрдү колдонгон дагы талапкерлер бар. Бул биринчиден. Андан кийин ичиндеги баягы маңызын дагы байкайлык. Азырынча эрте кандай болгонун айтыш. Экинчиден, бул негизги жарнактар Бишкек шаарын аябай эле каптады. Жанагы Бишкек шаарын бизде азыр жашап аткан абанын абалы аябай эле бузулуп атат. Ар бирибиз күбөбүз, ооруп атабыз, жөтөлүп атабыз. Ошол бизди каптап кеткен жарнама ошол абанын абалына өзүнүн курч салымын кошуп жатат. Анткени канча деген метрлеген баннерлер чыгып атат. Ошол баннерлердин баары тең, бирөөсү айрылат, бирөөсү өрттөлөт. Алардын баары тең жаратылышка аябай эле катуу таасир тийгизет. Аны билебиз, аны пиар технологтор ойлонгон жок. Ошондо ушул чоң 2017 жылы болгон окуяны кайрадан кайталоо болуп атат. Ошондо күчтүү талапкер Кыргызстан баарын басып алган. Азыркы учурда дагы бир эле талапкер баарыбызды басып алды. Адам ресурс ошол кишиде, болгон ресурс ошол кишиде. Ошондой күчтүү киши штабка бир акылдуу технологторду алса болмок. Акылдуу технолог экенин биз байкаган жокпуз. Бул баягы эле баягы акчаны коротуу технологтор болуп атат. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы төрагасы Мамбет Жунус Абылов учурда президенттикке талапкерлердин үгүт иштери башталганы менен бүгүнкү күндө өлкөдө пандемия жүрүп жаткандыктан элдердин көп чогулушуна тыюу салынганын эске салат. Мындан улам көпчүлүк талапкерлер элди чогултуудан баш тартып турганын, бирок ага карабай президенттикке талапкер Садыр Жапаров Таласта миңдеген эл менен жолугуп өткөргөнү туура эмес экенин сыңалды. Анын айтымында эгерде бул ишти бийликте турбаган талапкер жасаса, сөзсүз шайлоодон четтетилмек дейт. Үгүт иштери башталганы менен бизде пандемия деген жанагы кесепет Кыргызстанда бар. Ошондуктан кандайдыр деңгээлде элдердин көп чогулушуна тыюу салынганда ошого байланыштуу мына бул бийликке те турбаган атаандаштар элди көп чогултуудан баш тартып атышат. Себеп дегенде ошону шылтоо кылып элди чогултуп атат, элди оорутуп атат, мындай деген жаман сөзгө илинбес үчүн ушундан кичине баш тартып турушат. Анан ага карабай эле Садыр Жапаров кечээ күнү Таластан элди стадионго жыйып алып өткөрдү. Бул деген ошол жанагы пандемияга каршы келет деп азыр коомдук уюмдардан ар кандай эме болуп сотко беребиз деген эмелер болуп атат. Бул шайлоону үгүт ишин туура эмес кылды. Себеп дегенде бизде тыюу салынгандар, мисалы үчүн жана ресторандарга барганга башка эмелерге абдан тыюу салынган. Буга улай эле борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы төрагасы бул шайлоо мөөнөтсүз жарыялангандыктан талапкерлерге даярдыктар да жок болуп, убакыт аз болгонуна токтолду. Анын айтымында мындан улам президенттикке талапкерлер өздөрүнө ылайыктуу жерди тандап, үгүт иштерин орчундуу жерлерден баштаганга туура келди деген пикирди айтты. Экинчи тарабы бул шайлоону баягы орусча айтканда досрочный болуп атпайбы? Досрочный дегенден кийин буга даярдык дагы абдан жок болду да талапкерлерде. Себеп дегенде жанагы эле ноябрдагы төңкөрүштөн кийин эле
шайлоо жарыяланып калды. Анан досрочный доо болгондо тиги шайлоонун мөөнөтү да кыска болуп калды да. Үгүт иштерине бир 25-26 күн үгүт иштери бар. Андан ашык жок. Калгандары баягы каттоо, колтоптоо ушундай менен кетет да 3 айдын. Ошондо 1 айда жок үгүт иштерге. Анан өзүңөр карап көрсөңөр, тиги Кыргызстан боюнча райондордун саны, шаардын саны, областтык борбордун санын карап көргөндө бир 100 жакын эмеге жакын болуп атпайбы тиги бир 100 ашык жерге барып эмечи керек да, жолугуш керек. Мисалы үчүн бир жерге бирге барган күндө дагы бир күндө бир жерде барса 20 күндө 20 жерге барып калып атпайбы, түшүнөсүңөрбү? Ошондуктан мына бул бийликте турбага бийликте жок талапкерлер буга барыш үчүн күндө жок дегенде 4 район, 5 райондо өтүп туруш керек да. 4-5 районду эл менен жолугуп туруш керек. Ошондо барып бир кыдыраган караңчы деп. Бул деген мүмкүн эмес да, мүмкүн эмес. Ошондуктан жана сиз айткандай кээ бир талапкерлер жана оорчундуу жерди оорчундуу ар бир өзүнө ылайыктап таандап ошондон башташты. Айталы бүгүн Бишкектин 1-май райондук соту президенттик талапкер Равшан Жээнбековдун бөгөт чарасын карап, аны үй камагында калтырды жана Жээнбековго аймактарга эркин чыгууга уруксат берген жок. Бирок буга Жээнбеков бул чечимди президенттик талапкерлердин укугун бузуу жана үгүт иштерине тоскоолук жаратуу деп баалады. Ошондой эле Бишкек шаардык соту дагы бир талапкер Койташ окуялары жана октябрда башламандык боюнча күнөөлөнүп жаткан Курсан Асановдун бөгөт чарасын карап, аны өлкөнүн бардык аймактарында эркин жүрүшүнө уруксат берген. Белгилей кетсек, 2021 жылдын 10 январына дайындалган мөөнөт номер президенттик шайлоо жана референдум бир күндө өтөт. Ал эми Кыргызстанды башкарууга ниеттенип, жалпы 18 талапкер аттанып, 15 декабрдан тарта үгүт өнөктүгүн баштады. Негизи үгүт иштери добуш берүүгө 24 саат калганда 9 январда токтойт.